Эртең менен кечинде 4:30дарда телефонго звонок келди, мага байкем чалды, базар өрттөнүп атат. 4:30дарда биз жездеме чалдым, келдик, эшиктин алдына токтотуп эле кирдик, кирсек, охранниктер бүт бар экен. Милиция киргизбей коюшту. Биз ажиотаж көтөрүп, кирелик, кирелик деп атканда, тетиги биринчи контейнерлер күйүп аткан. Анан кийин машиналар күйүп аткандан пожарниктер ишчи шлангисин алып келди, суусу жок калды. Кайра кетишти. Кайра турдук, турдук, качан өрт күйөт, биз кирелик, контейнерди ачып берелик, өчүрсүн десек, кетип калышты. Ошондо эшикте биз бир саат турдук. Бир саат тургандан кийин, анан кийин бияктан бир байке чалды мага, мен бияктан айланып кирдим. Биян айланып киргенде эле уже бияк местан полный. Ошондо эртерээк киргизгенде хотя бы өз контейнерибизди ачып бермекпиз да. Бу жерге шлангилер менен чачып болсо, кичине болсо да алып калмакпыз, же товарды алып чыгып кетмек. Мына биякта күйгөндөр көп эле товарды алып чыгып кетишти. Биздики мына калды полный. Мол контейнер, мол контейнер күйдү. Аябай түшүнүп эле. Бул эми ичинде эми канча бар, эми сумма эми неизвестно. Просто киргизип коюшу эле да. Бул байкеники. Болгарка менен ачышты, араң болгарка менен ачышты. Киришип жиберсе, ачкыч менен ачып бермекпиз, эртерээк өчүрүш. Өзү милициялар оцепление киргизбей койду да бизди. Биз өчүрүп кармак. Келгенбиз өзү. 4 жанда. 4тө келдик. Уже Оцепление киргизбей койду. Ошондо Келгенде мына жак күйүп баштаган. Мына алдагы жака өтө элек пожарныйлар сырттан эле туруп, могу суу чачып аткан. Анан иштебей коюшту. Милициялар киргизип койду. Мына өзүбүз, мынакей, 4:30дарда эптеп ар жак бер жак бир саат өтүп кирдик, өчүрдүк, өчүргөндөн мына пожарный жок азыр. Дагы күйүп атат дагы. Мына өзү шланги карап туруп. Просто кириш керек эле. Ошондон мына бир нерсе күйүп аткан.